Кымбаттуу мекендештерим, силердин өтүнүчүңөрдү биз эске алдык. Өткөндө айттыңар эле, биз Бишкекке бара албадык, ушу Ошто, Жалал Абадта, Баткенде өткөрсөңөр, бир кабар берип койгула деп. Эми биз да туура түшүнгүлө, биз азыр барып бүт областтарды кыдырганы убактыбыз да, шартыбыз да жок. Ошондуктан Ошко келип бергиле. Ошто, кудай буюрса, ушул базар күнү, 5-ноябрда саат 14:00дө Черемушки районунда Ататүрк деген парк бар экен, ошол жака келип бергиле. Ошол жерде биз митинг өткөрөбүз. Митинг эми кандай болот, программаны да сурашып атат. Программаны кыскача айтып коелу. Биринчиден, ушу шейит болуп кеткен 10 000ге жакын палестиналыктар, анын ичинде кичине балдар, аял кишилер, энелер, аталар, ушулардын баарына чогултуп туруп бир куран окуйбуз шейит кеткендерге. Экинчиден болсо, ушул Бакыт Мойдунов орун басарым ушу уюштуруп атат, ошол кутучаларды таратат. Мына Бишкекте митинг өткөндөй, баарыңар ошонун ичине каалагандар жаныңардан, көңүлүңөрдөн чыккан акчаны саласыңар. Мына өткөндө, кечээ бир видео чыкты, уже Газа секторуна жардамыбыз жетиптир. Кудай буюрса, мына Мариям карындашыбыз Умма коомунан жардам берип атат биз менен кызматташып, экинчи партиясы да жетет. Эми Оштон чогулган, ушу Ошко, мен ойлойм, Жалал Абад, Баткен жактан да келишет, силердин да жардамыңар Палестина, Газа секторуна жетет. Мындан тышкары эсеп айтылат, кайсы эсепке акча салса болот. Ошо менен кыска. Биякта эми, кудайга шүгүр, мына казыяттын өкүлдөрү сүйлөйт деп атат. Анан, кудай буюрса, үч төрт кишиге сөз беребиз, ошо менен митингди жабабыз. Кудай буюрса, ошо Алла Таала дубаларыбызды кабыл этсин.